Доромбек садырбаев топчу Ангеме чыгарманы көркөм окуган үндөштүргөн эрнис кыяз телефильм студиясында режиссер болуп иштеген күйпөлөктөшүп бир жакка шашып шилкелери суу көтөрбөй титиреңдешкен кырс мүнөз кесиптештеринен өзүнүн жумшактыгы токтоолугу менен өзгөчөлөнүп турган ишенказы деген таанышым бар эле тырмакча ішіндегі оор басырыктуу курбум күндөрдүн биринде эртең саат ондор ченде келіп маға жолугуп кетсін сөзсіз келбей койбосун деп бирөөлөрдөн катуу дайындап айттырып жіберген екен атайы барып ичкери кіруге рұқсат алып жоғары шыға баштадым анткени алардын студиясы бекерпоз немелер жөне жок эле кирип чыгып чыгармачылыкка залакасын тийгизбесин дегендиктенби айтор лифтиси жок бийик имараттын эң үстүнкү кабатында болчу чындыгында башкалар мындай турсун өзүлөрүнүн кызматкерлери дагы зарыл жумушу болбосо әрге чыгуудан тайсалдап турушар эле ошентип жогору чыгып баратканда бешинчи кабаттагы холлдун терезесинин арасындағы столго он чакты куурчакты катар тизип алып ойноп отурган беш алтылар чамасындагы кичинекей кызга көзүм түшүп калды биерге мындай балдарды жада калса ушу жерде иштеген ата энеси менен кошо келсе дагы кийиришпей турганын жакшы билчүмүн анткени баягыда ишенказынын аялы ооруканага жатып калганда үч жаштагы уулу экөө келип кагаздарымды алып жып алайын өтө керек эле деп канчалык жалбарып суранбасын дарбазаны кайтарган толмочунан келген милициянын сержанты жок болбойт балаңыз менен кирүүгө мүмкүн эмес жерге таштап өзүңүз кирип чыгыңыз деп көнбөй койгон сержант менен калууга баласы болбой аргасы кетип турганда анын бактысына мен келип калгам баласы ишенгазы кирип чыкканча мени менен калууга макул болуп коюп анан атасынын караны көрүнбөй калар замат өкүрүп бакырып атып жаман шаймы кетиргени алигиче эсимде эле анан ушундай тартиби катаал жерде мынтип бул кыздын жалгыз ойноп отургудай кандай өзгөчө укуу болду экен деген ойдо аны карай бастым азамат сен көп эле бырмыңдай бербегин деп кыз мыйтыйган колдору менен шапкесин кыйшайта кийген курчак баланы аркага домдомуш болду анысынын кебетеси да кудум эле тентек балдардыкындай экен мынте берсең көрдүңбү сени карап турат ал дагы төөгө сүздүрүп коет төө дагы сүзчү беле дедим мен анын жанына отуруп менин үнүм чыкканда кыз бери бурулду чочуган жок жылмайып туруп жанатан бери отырған ескі эски таанышына сүйлөгөнсүп сүзбөгөндөчү деді. анан тентек балаға угузбоого аракеттенип үнүн акырын чыгарып ошентип қорқытып коем да деп шыбырап көзүн кысып қойды. Бұл өзү эмнеңиз азамат азаматпы и азамат қыз ендігіше ушуну білбей каерде жүргөн неме эле дегенсип мага таң кала карап турду балам ұлым деп кошумчалады а ұлым деңіз кежирлигине қарағанда генжеңіз қо. эмне қыз бұл суроомо жакшы түшүнө менден көзүн албай тұрып. несі болса дагы бұл байке жаман сөз айтып жатпаса керек e, деп ойлоду көрүнөт и ошондой деп қойды. а атың ким айнур сеникичи а мынчалык болуп калды ола таанышып алалы деп ордуман тұрып қолымды сундум нурлан Алда да кудум мені мени туурап тұрып, туруп бадыракай жайнатып күрішті майда тирилген аппак тиштерин көргөзүп быйтыйган ала қаныма салды айнур мусаева А, кечиресиз айып менде нурлан қарыев кимдин қызсың? апамын жакшы атаң да кызсың ғой. Жоқ, апамын эле Қыздың қабағы сал бүркіле түскенде, чекілік кетиргенимди сезе коюп биерде не кылып деп сурап жибердим иштеп а өзіңші?" баса жогоруда мени күтіп жатышканы ғана есіме түсті. түштү мен дағы іштеп, болуптур түремесе ишиңе ийгилик қалам деп кетип баратканда бармагым менен топчудай болгон мурдунун учунан басып койдум эле ал дүүт деген үн кошту дагы анан ошонусуна өзү аябай маашырланып борсулдап күлүп калды мен дагы ага кошулдум экөөбүз тең күлдүк алгачкы эле көргөн кишисинен жатырко дегенди билбеген бадырак көздүү топчумурун ыйманы ысык жароокер кыз айнур экөөбүз ушинтип таанышып калдык ой мени куттуктап койсоң болот деди ишенказы кичине көтөрүлө жаңы кино тартқан ата қойшы баштап қойдық а анда куттуктайм сені чакырганымдын себебі деп ал өзі отырған кабинеттің ичине шашпай көз жүгүртө сүйлөй баштаганда гана биерде менден басқа да адамдар отырғанын көрдім. роль сунуш кылайын дегем рахмат али эрте бул ролго акынбек айткулу жусупбай төртөөңөр ылайык келип атасыңар силердин кебете кечпириңердин экрандан қандай көрінерін жақсы білгендіктен кино проба жасаганыбыз убактыбыз дагы тар төртөөңөрдү тең шақырып ачыгын айтып туруп эле бирден этюд жасаталы кимиси түзүрөөк болса ошонусун алалы деп чечтик а мейли бер таанышып чыгайын берем деп сөзүн улады қаза. фильм бір кичинекей үй бүлө жөнүндө болот сюжети анчалык деле жаңы эмес бирок баарыбыз киришсек жакшы фильм жаратууга болот атасы энеси қызы ұлы бар энеси бир айға есалуға кеткенде атасы қызы ұлы үчөө калат жашы силер жамалар бир аз интиллиген сөрөй билем деп көөдөндү какканы менен үй тиричилик жайын жакшы билбегендиктен кызы экөө уулун жоготуп жиберишип күлкү келерлик жоруктарды жасашып энеси келгенче көрбөгөндү көрүшөт уулун кызын энесин таап койгонбуз эми атасы эле калды кызы айнур эмеспи ошол силер мурда таанышсыңарбы жок жаңы эле тааныштык жакшы кылыпсыңар аны табыш да бизге оңойго турган жок шаардагы балдар бакчасынын баарын кыдырып чыгып анын курагындагы беш жүзгө жакын кыздын ичинен тандаганыбыз ошол айнур болду жанымда отурган акынбекке бурулдум сырткы кейпинен он сегиз он тогуздардагы баладан айырмалангыдай эмес сен уулун ойнойсуңбу жок атасын койчу а балдарыңды көрдүңбү жок бирок алардын энесин көрдүм да а мына кызыңар да келип калды деди ишенказы жардамчыларынын бирөи айнурду жетелеп киргенде эми силердин милдетиңер деп сөзүн улады ал ата болууга отырған отурган төртөөбүзгө кайрылып айнур менен бирдикте үй бүлө тиричилигинен бир үзүндү ойноп бергиле эмнени ойносоңор өз эркиңер биз кызыңар менен болгон мамилеңерди эле көрсөк болду кана ким баштайт эч мен баштайын деп айтууга батын албай бири бирибизди аңдыгансып тымпыйышып отуруп калдык менимче жусупбай баштаганы оң го деди айткулу бизге караганда балдарга жакыныраак кантсе дагы үчтүн атасы эмеспи тура тура деп баарыбыз аны кубаттап кеттик эмне экен баштаса баштап деле коем мынтип баарыңардын ажатыңарды ачуу үчүн өзүмдү курмандыкка чалган атканымды кийин режиссер эске алса эле болгону деди жусупбай күлүп эске алат эске алат деп калгандарыбызды жалап жибердик кана эмесе кызым бери келчи жусупбай айнурду жанына чакырды экөөбүз баштаса баштап берели э эми мени ата дейсиң ооба сага ата дебейм айнур кыткылыктап күлдү айнур сен эстүү чоң кыз эмессиңби деди ишенказы айнурга жакын келип сенин атаң башка киши экенин баарыбыз билебиз бирок сен бизге киного артист болуп тартылганын айтпайсыңбы башка убакта байке деп биз киного тартабыз же де, репетиция деген өзді ата деп койсоң анда эчтеке болбойт байкеңдин бай тилин алып жүргүн деп да айтпады беле калп эле ойноп ата деп коесуң макулбу макул анан атаң эмне десе ошонун баарын аткарасың э кыз башын ийкеди ишенказы ордуна отурганда жусупбай мына бұл үйдегі диван болады деп бөлменің ортасына сүйреп шыққан отырғышқа кыйшая кетті. э қызым айнур эмне ата баарыбыз андан ары карай эмне болар екен деп демибизди ичибизге қатып күтіп тұрдық. бери келші, конфет жейсиңби Жей! жусупбай қолын чөнтөгүнө салып конфет алып сыған қимыл жасап көңілдегі конфетті қызына ұзатқанда, айнур да кудум эле конфетті алған алгансып ала қойып, оозуна салып чайнап жіберді кыздын мынчалык зиректигине баарыбыздын тең ичибиз жылып аргасыздан қызым кызым чай алып келчи азыр ата Менің папиросторумду да ала кел и э, макул жусупбай үш ерден балдардың бары тең мүн этпей аның тілін аларын бизге көргөзгүсү келди окшойт айнур тигини кел. Мұны жасап қой деп жумшай берди эле алгач айтканнын баарын болып, болуп түздүккө аракет кылган анан тажап кетти окшойт өзің өзүң алпкелип ал деп қиықтанып тұру алды не үчін адеп эле жумшай бересиңби деди айнур чындап ачуусун келтирип анда өзүң туруп барып алгын жатып ичер жалкоо а уятсыз десе атаң менен ушинтип сүйлөш деп ким үйрөттү сага сен атам эмессиң деди айнур үтүрөйүп окуянын мындай болуп кетерин эч кимибиз күткөн жок элек монсен кызым дебей коем мейлиң ой эй hey, мунун тилдүүсүн карасаң ушул тилиңи кичине кесип таштасам окшойт же деп жусупбай жан жагын сыйпалап бычак издемиш болду эле айнурдун бадыраган көздөрүнө топтоголок жаштар тегерене түшүп ба деп бакырып жиберди болду жетишет деп ишенказы ордунан тура калды азаматтар эң сонун ойнодуңар деп биз аларды тегеректедик анан көптөшүп атып эптеп соороткондон кийин айнур айткулуга да акынбекке да кыз болгусу келбей ойнобойм жаман экенсиңер деп кежирленип туруп алды айласы кеткен ишенказы өзүнүн кандидатурасын сунуш кылып көрдү эле кыз ага дагы көнгөн жок эмки кезек меники эмне кыларымды билбей тамеки тутандырып алып бир азга бөлмөдө ары бери басып турдум дагы айнур азамат кандай дагы эле тентектигин койбой жүрөбү деп ишенказынын жардамчысынын алдында дулдуюп отурган кыздын жанына басып келдим ии деди айнур күтүлбөгөн жерден кабагын бүркөгөн бойдон кечээ шапкесин жоготуп келиптир а бала да дедим мен бара бара эс тартып кетет ошентет ә, деп ал дагы каршы боло койгон жок айнур мага кыз болосуңбу дедим чачына сылап а өзүңдүн кызың жокпу жок эмне үчүн сага кандай деп түшүндүрсөм сендей жакшы кызды издеп таппай жүрбөдүмбү мына эми таптым эгерде сен макул болсоң кыз кылып алат элем чындап элеби ананчы анда мага мороженое сатып бересиңби сатып берем экини сатып бересиңби экини сатып берем 3 үчтү дагы сатып берем канча кааласаң ошончо а миша менен урушсам мага болушасыңбы болушам а циркке дагы алып барасыңбы алып барам апамычы апаңды да балдар бакчасыначы Айерге дагы макул а сен мени урушасыңбы жок урушпайм эч качан эч качан эч качан эч качан тентектик кылсам дагы урушпайсыңбы урушпайм кой анда болбойт тентектик кылганды анча мынча какыс кукус кылып бейбашы өсіп өсүп ба ал қақыс кукус дегенде тили келбей атып араң айтты мен каткырып күлдім чоңдордон тағыр айтқанда энесинен үйренген сөз болса керек бол, тұр. анда мен дағы макулмун сага болған болгонго деп айнур мойныман құшақтады мен анын мұрнының учундагы топчыға бармағымды тигіздім айнур дүт деп үн қошып қойғанда бізді тегеректеп тұрғандар дуу күлүшүп қол чаап жиберишти мына өздөрү эле табышып алышты екеуі бір біріне окшош екен қиялдарда құп келісіп қалды қой нұрлан нурлан ойнасын деді жүсіпбай жанымыздағыларға жаныбыздагыларга биз тим эле коелу аға да мен балдар менен ешқандай тәжірибем жоқ тажрыйбам жок ата тұрсын әлі али үйлөнө екеніме экениме карабай менен бұл қызға жауап қалғаныма ақылым жетпей турганымда ишенказы далыман құшақтап құттықтаймын сценарийді алып жақсылап оқып шыққан анан айнур жақсылап жашылап достошкула кызды өзүңө көндүрүп алууга аракеттенгин фильмдин кызыкчылыгы үчүн ошентишиң керек үйүнө бар энеси менен тааныш Ошенті ойго келмеген жерден топчумурун кыздын атасы да болып калдым кечиресиз мен сизди тааныбайт экенмин деп орто жаштардагы тарбиячы аял кызды бергиси келбеди өзүңүз ким болосуз адам экенимди көрүп андай экениңизди көріп эле турам бирок кызды бере албайм адам деп эле келген кишиге бирден баланы кармата берсек аалам эмне болуп кетерин ата мага келдиңби деп чуркап жетип келди ушул учурда башка балдар менен короого чыгып келаткан айнур алып кеткени келдиңби ооба албетте сага келдим и анда кечиресиз мен сырт кийимдерин алып чыгып берейин деди тарбиячы аял дагы мага анчалык ишенкиребей шектүү карап каяка баралы мага баары бир баққа бакка кирип селкинчектебелиби ооба айнур өкөз, баққа бакка кирип тептік. атқа миндик самолетко түшүп учтук шайтан арабанын дөңгелегінде отурганыбызда айнур күрмөмдүн етектерін қымтылап сен коркпогун ата түк коркпогон е ата мен жаныңда ба деп калат акыр аягында күлдүрчү комнатага кирип өзүбүздүн ийри мурун қоз, кооз сүйрүбаш делдеген кулагыбызды көріп ішек боорубуз эзилип суй жыгылганча қатқырып шықтық анан кафеге кирип тамактандык айнур жөнү жок эле чойроңдой бербеген эсти кыз экен энеси тиричилик кызмат деп жүрүп мындай сейилге сейрегирээк алып чыгат көрүнөт биринчи оюндан экинчисине өтүп жатканыбызда ушунчалык жыргап төбөсү көккө жете кубанып кыткылыктап күлүп калат дейсиң аргасыздан өзүң да кошо кубанасың энеси дегенимдин себеби анын апам экөөбүз эле туралы деп айтканынан улам атасы жок болуш керек деп болжолдодум атасы балким каза болгондур мүмкүн алыста кызмат өтөп жүргөндүр же жөн эле энеси экөөнүн мүнөздөрү кыл келишпей ажырашып кеткендир ким билсин атаң ким азыр каерде эмне үчүн чогуу турбайсыңар деп сураганга оозум барбады оюнңга тойдуңбу кызым дедим қайықтан түшіп жатканыбызда тойдум деді ал тиштерин кашкайта анда сені сени жеткіріп қойып қызматқа барасың ба. э кызматка барам деп қыздың жетиктигине ичим жылый түштү кызматка барам анан качан келесиң ат айнай ай -най. мен өзімше тирилиги бар кешімін сен каалаган учурда эле жаныңда боло деп алдагынтип деп караган қараған наристеге кантип айтам айта айталғаным жоқ. келем қызым келем сөзсіз келем жекшемби күнү аға чейин бар дағы төрт күн қалды. төрт күн ал быйтыйган манчаларын жумуп 1 эки үч төрт деп бірден ашты да төрт манжасын көргөздү төрт күн канчалык узак анын көздөрү жашылданып эриндери чормое түштү айнур жекшемби күнү сөзсүз келем анан экөөбүз циркке барабыз циркке унутуп калбайсыңбы ал кайрадан жарк деди унутпайм унутуу эмне таарынбагын ээ сен эстүү кыз эмессиңби кызматка барбасам мени урушат да макул айнур чын дили менен эриндерин кыбыратып башын ийкеди ал қызматқа барбай қойға болбосын мен деле түшүнөт эмесминби дегенсип ошентти үйүнө келсек энеси кызматтан кайта элек екен сен бара бер ата қызматыңнан кешігесің деп айнур еме кам көрө сөйледі апам келгенче кородо наташа менен ойноп турам коркпойсуңбу коркпойм Қорқпайм! анда кош, кош токто деді айнур кетип баратканда жана дүкеннен өзіне сатып берген бір тақтай шоколадтың жарымын сындырып ұзатты узатты кызматта курсаң ачса жейсиң сөмөйүм өзүнөн өзү барып анын мурду учундагы топчуну басып калды Дүт! анан айнур кадимкисиндей жарк этип күлүп жиберди айнур экөөбүздүн киного тартылганыбызга эки жумача болуп калды кандай тартылып атканыбызды айта албайм айтор ар бир кадрды тарткандан кийин ишенказы оң колунун бармагын соройтуп калар эле чамасы айнур экөөбүз анын купулундагысын таап жатсак керек Jekşen bir günü ertengmeden geldim. Yine suyun deken. Salamasız mı? Men Ayın e, geliniz, geliniz. Üç kere gergile. Siz tırbaysız mı? Jakında meri bizden üydüge sözüm varı siz yönünde. Ayın Ur. Ayın Ur meni görür zaman moynum asıldı. Çopuldatıp atıp etimeyen gözmen öpkülödü. kaldım seni, dedi Ayın Ömeğin Men dağı. Apa tanışpaysın mı men atam mene? E, kere gergile. Girdik. кана эми таанышпайсыңарбы айнур кантесиң деп енесі кызара түштү бул атам деп сага айтпадым беле ал бизди атыбызды атап кол алышууга аргасы асыл нурлан дедім келиндин жумшак қолдарын етияттай алақаныма салып қарыев ал башын жоғары көтергенде айнурдун топшысы анын мұрнының учунда да бар екенін көрүп бармагым менен басып жіберуге аз эле жерден қалдым балким бассам дүүт деген добус шығар беле билбейм кинонун үчтөн бирин тарттык деди ишенказы дагы бир күнү бүтөрүбүзгө али көп бар айнурду үйүнө жеткирип баратам мени көтөрө аласыңбы ата деди айнур алардын короосуна кирип баратканыбызда албетте эмне болду анда мени үйгө чейин көтөрүп алчы кел анда мойнума мин үйгө кире берерде алдыбыздан шапкесин кыйшайта кийип эки колун чөнтөгүнө салып курсагын чердей эткен сепкилдүү бала чыкты миша деди айнур менин атамды көрдүңбү миша чит түкіріп қойды. эми менің курчактарыма қатылсаң атам сені тамдын башына жібереді жиберет ошентесиңби ата ананчы тамдын эле баш емес булутка чейин ырғытып жиберем миша намысты колдон шығарғысы келбей кердейсе да бізге бетме бет шығуға батына албай жол беруге арғасы болды. Біз іштеп келдік деп кыйкырды айнур үйгө кирип келерибиз менен ба айтпа укмуш атам экөөбүз кинода ырдадық о анда аябай чарчаган турбайсыңарбы чай ичип эс алгыла биз бири бирибиздин сөзүбүздү жула качып жарыша киного кантип тартылып атканыбызды асылга айтып берип жаттык буурсулдап айнурдун күлкүсү басылбайт чай ичилди анан жөн эле сүйлөшүп отурдук көпкөп ошенттик кеч болуп калды дедим мен эми мен барайын жок кетпейсиң деп каршы чыкты айнур күтпөгөн жерден мойнуман кучактап эми баарыбыз бирге болобуз кантет асыл кулагынын учуна чейин кызарып кетти кое бер байкеңди өзүнүн кызына барбайбы ба? барбайт кызы менмин деді айнур мойныма асылып эми үчөөбүз жашайбыз кетирбейм емне дейт ал барсы қан азыр кое бергин байкеңди кое бербейм байкем емес атам мекен елдің бар білет. асыл алдаса да опузаласа да айнур такыр қойды темеле тим қой дедім коюңузчу дедим бада эмеспи кичине отура турайын анан уктаганда ооба сага анда уктабайм мени таштап кетип қалсаң ээ асыл кызым менин колуман жулуп алып куйрук талаштыра тартып тартып жіберді э кантесиз чыр дей түшкөн кызды эми мен жулуп алдым енесі диванға отура қалып біразға азга буулугуп турду анан басып эчкирип ыйлап жіберді май май ыйлаба айнуручка дедім беті башын сыйпалап көкүлүнөн жұттап апаң сен білбей ұрып қойбоды, ғой ыйлаба қызым өзүң айтпадың беле деди айнур мага көзнүн жашын онтала кылып агызып чындап дебедиң беле анда эмнеге алдадың денем калчылдап көзүмө эч нерсе көрүнбөй аалам караңгылап кетти анын ошондогу мончоктоп бетинен төмөн көздөй аккан жаш ушунчалык таарынычтуу көз карашы ушул азыр дагы көз алдыма тартылып ый аралаш эмне үчүн алдадың дегени кулагыман кетпейт сен өзүң соосуңбу деп ишенказы уккан кулагына ишене бербеди кандай десең өз эркиң бирок киноға тартылбай. эй эмне деп өзің түсініп түшүнүп ба? түшүнгүм келбейт Бұл саға ойын емес қой. Қанша канча кишинин күйіп, қанша ақша талаға талаага білесің бе? Ошоның барын менин мойныма салып қаматып жібер, деп тұрдым. Тоқта. Келесі келесе ба? мунуң барып турган чочколук сеники емес пе, дедім мен калчылдап же сен жоқ айвансың ба? Саға кино керек сага да ойнап бериш керек э ал деген атайын эскирткени кийгендей костюм емес бала бала білесің билесиңби бі сен келесі мына бұл чын эле соо эмес ко деди ишенказы жанындагыларга кайрылып анын оюн айт қой деген үмүттө бирок аердегилердин эч кимиси бирдеме дегенге батынышпады мындай ролду ойнап киноға тартылыш басқа артисттердин үч уктаса түсіне кирбей тұрған иш сен ырыскыңды теп атасың урдум сенин ырыскыңды да киноңду дагы ай тоқта жиндиленбе мындан көрө мени муздап кеткин деп столунда жаткан жыгачтан жасалган бирок кадимкисине оп окшош бутафордук бычакты сунду ме өз колуң менен муздап кет мен сыртка жөнөгөндө ал алдыман тороду ай сабыр кылчы эми ал кыздын ата энесинин айбын тарткыдай менин кандай тешем бар ыя деги жайма жай сүйлөшөлүчү сүйлөшпөйм деп бакырып жиберген үнүмдөн өзүмдүн да жүрөгүм түшүп кала жаздады ооз ачса эле алкымдан аларыма анын да көзү жетти көрүнөт жалтактап гана жол бошото берди эшикке чыгып баратканымда жардамчыларынан бул көрөкчө аны муздап сұрап сурап жаткан ишенказынын аянычтуу үнүн уктум кантейин ошондо мен каскак болуп ишенказынын ал киносу тартылбай калды андан бери башка эки үч кино тартып жиберсе да алигиче мени менен сүйлөшпөй жүрөт ошондон кийин мени такыр киного да чакырышпай калышты кинорежиссерлор мен жөнүндө өзү жакшы эле артист бирок ага ишениш кыйын уят кылып коет баягы ишен казынын киносундагы кылыгын уктуңар беле деп алгачкы укканда өзүмдүн төбө чачым тик турган укмуштуудай окуяларды айта башташат экен бүшүркөй карадым баягы топчусунан алдымда турган кыз айнур экендигин жазбай тааныдым анан ал мага азыр аталуу ал турсун кичинекей инилүү да болгондугун жылыга баары көлгө барып эс алып келишерин айтты миша экөө эми урушпай бир класста окушат экен баягыда киного тартылганын да унутпаптыр бирок чоңойгондо артистка эмес кинорежиссер боломун дейт ошондо өзүм тарткан кинолордун баарында сизди башкы ролдордо ойнотом макулбу нурлан байке макул мен бармагымды айнурдун мурдунун учундагы топчуга тийгизмекчи болуп колумду сунуп келатып токтой калганымда айнур дүүт деп үн чыгарып кадимкисиндей жарк этип күлүп анан анан кол булгалап троллейбус токтоочу жерди карай чуркап жөнөдү аңгеменин аягы чыгарманын автору дооронбек садырбаев чыгарманы көркөм окуган үн коштогон эрнис кыяз урматтуу ютуб каналдын катталуучулары кыргыз жазуучу акындарынын чыгармаларын кыргыз адабий китептерин үндөштүрүү аудиолоштуруу боюнча ушул платформага долбоорго каржылай колдоону кааласаңыз экранда көрүнүп турган номурларга эсептерге акчалай каржы которсоңуз болот мээнетти баалап укканыңыздарга чоң рахмат бар болуңуздар we'll